Өзү майрам, жаштыктын өзү жыргал. Бүгүнкү билимдин, майрамдын, жаштыктын күнүнө урматтуу Ишен Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин студенттери, окуучулары, урматтуу профессорлук академиялык жамаат, кош келдиңиздер! Аалам 77-жолу студенттер күнүн белгилеп жаткан мезгили. Бирок арабызда жогорку окуу жайдын босогосун биринчи ирет аттап, быйыл студент деген бийик вазыйпаны, улук даражаны өзүнө алып отурган, биринчи курска тапшырган студенттер студенттик чөйрөгө, университетке кош келдиңиздер! Бүгүн Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясынын сахнасында сиздер үчүн билим майрамы, сиздер үчүн студенттик күн уюштурулуп жаткан мезгили. Эмесе сахнага көрүнүктүү коомдук ишмер, кыргыз тарыхынын жаратуучуларынын бири, көрүнүктүү кыргыз агартуучусу Ишеналы Арабаевдин ысымын алып жүргөн Кыргыз мамлекеттик университетинин ректору, профессор Абдраева Айгүл Төлөковнаны сахнага чакырууга уруксат этиңиздер. Урматтуу Айгүл Төлөковна, бүгүнкү майрам менен сизди дагы, сиз жетектеп келаткан ушул жамаатты да куттуктоого уруксат этиңиздер. Кыргызстаныбыздын билим берүүсүнүн, Кыргызстаныбыздын, өлкөбүздүн жогорку билим берүү системасынын флагмандарынын бирине айланган мамлекеттик университеттин бүгүнкү күндөгү эч нерсеге алмаштырылгыс өзгөчө бир бийик салты бар. Ал салт жогорку курстун студенттери биринчи курстун студенттерине билим ачкычын тапшыруу. Эмесе ушул салтка айланган билим ачкычын тапшыруу үчүн ушул сахнага быйыл Ишен Аларбаев атындагы мамлекеттик университетке тапшырган абитуриенттердин арасынан жогорку тестирлөөдө, жалпы мамлекеттик тестирлөөдө эң жогорку баллга ээ болгон биринчи курстун студенти, Технологиялар институту. Исхак Осмоналиев чакырылат. Ушул алтын ачкычты, билим ачкычын тапшырууга уруксат этиңиздер. Спасибо вам, Исхак. Билим алууда өзүн өзү уюштуруу жөндөмүн интеллект менен айкалыштыруунун бийик үлгүсүн, адептүү жүрүм турумду, социалдык активдүүлүктү жана коомдук иштерде жоопкерчиликти көрсөткөндүгү үчүн университеттин төмөнкү студенттери атайын ректордук стипендия менен сыйлансын. Буланова Жылдыз Буланова, Япон таануу институту. Ахматова Айзада Жумагазиевна, Тарых жана социалдык укуктук билим берүү институту. Нурмаматова Малика Нурмаматовна, Педагогика жана психология институту. Акимова Орозгүл Нурбековна, Педагогика жана психология институту. Капарова Медина Ашырбековна, Мамлекеттик тил жана маданият институту. Каршыбаев Шерзот Хайдар Угли, Табигый илимдер жана туризм институту. Садырова Альбина Эрнисовна, Жаңы маалыматтык технологиялар институту. Нурайым Акбарова, Дүйнөлүк тилдер жана эл аралык мамилелер институту. Сейтек кызы Диана, Дүйнөлүк тилдер жана эл аралык мамилелер институту. Абданиева Самара Нурдиновна, Экономика жана менеджмент институту. Искендерова Нургыз Айжигитовна, физика-математика факультети. Тыныбек кызы Нуриза, искусство жана дизайн факультети. Бердалиев Мирбек Талайбекович, дене тарбия факультети. Насипа Ниязбекова, орус филологиясы факультети. Мурсабекова Аружан Эржановна, теология бөлүмү. Камчыбеков Айдин Маратович, гуманитардык педагогикалык колледж. Алиева Сайкал Адылбековна, гуманитардык педагогикалык колледж. Ректордун стипендиясын алган 17 студентке 17 эсе катуураак кол чабуулар болсун. Билим алууда өзүн өзү уюштуруу жөндөмүн интеллект менен айкалыштыруунун бийик үлгүсүн, адептүү жүрүм турумду, социалдык активдүүлүктү жана коомдук иштерде жоопкерчиликти көрсөткөндүгү үчүн Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин ардак грамотасы менен төмөнкү студенттер сыйланат. Көчкөнбаева Сауле Замырбековна, Япон таануу институту. Адамова Самира Саматовна, Экономика жана менеджмент институту. Аяна Аманбекова, Тарых жана социалдык укуктук билим берүү институту. Ормонова Элизада Акылбековна, Педагогика жана психология институту. Шевченко Сергей Александрович, Педагогика жана психология институту. Паизова Гүлбурат Нурланбековна, Мамлекеттик тил жана маданият институту. Аскатбек кызы Адинай, Табигый илимдер жана туризм институту. Айганыш Базарбек кызы, Жаңы маалыматтык технологиялар институту. Азиза Уламбек кызы, Дүйнөлүк тилдер жана эл аралык мамилелер институту. Азиза Абдыразакова, Дүйнөлүк тилдер жана эл аралык мамилелер институту. Каныкей Сыргак кызы, Физика математика факультети. Манзура Абдималик кызы, орус филологиясы факультети. Амангелдиева Алтынай Амангелдиевна, искусство жана дизайн факультети. Садыкова Айдана Тилековна, дене тарбия факультети. Кеңешбекова Куранжан Руслановна, гуманитардык педагогикалык колледж. Тургунбекова Жумагүл Асаналыевна, гуманитардык педагогикалык колледждин студенти. Мамлекеттик тилди өнүктүрүү жана тил саясатын өркүндөтүү максатында уюштурулган «Сабаттуу жаз» акциясында сабаттуу жазуу маданиятын жана интеллектуалдык бийик деңгээлин көрсөткөндүгү үчүн төмөндөгү студенттер диплом менен сыйланат. Биринчи даражадагы диплом: Кубатали кызы Айжамал, Япон таануу институтунун студенти. Сезим Айтыкулова экинчи даражадагы диплом менен сыйланат, Жаңы маалыматтык технологиялар институтунун студенти. Жана үчүнчү даражадагы диплом менен Алтынай Кудашбекова сыйланат, Экономика жана менеджмент институтунун студенти. Сабаттуу жастар, үч орунду ээлеген студенттерибизди куттуктоо менен бирге маданий массалык иш чараларда эстетикалык тарбия берүү өнөктүгүн жайылтуу менен салттык, нрамалык, маданий баалуулуктарды даңазалоого кошкон зор салым үчүн искусство жана дизайн факультетинин төмөнкү студенттери жана окутуучулары Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин ыраазычылык каты менен сыйланат. Сулайманова Жылдыз Назарбековна, искусство жана дизайн факультетинин деканы, педагогика илимдеринин кандидаты, доцент, «Дат кайым» коллекциясынын жетекчиси. Шекербекова Жылдыз Калысбековна, искусство жана дизайн факультетинин ага окутуучусу, «Марал» коллекциясынын жетекчиси. Бегайым Эркинбай кызы, искусство жана дизайн факультетинин окутуучусу, «Шамал шаңы» коллекциясынын жетекчиси. Рахат Сулайманова, искусство жана дизайн факультетинин студенти. Салиха Коконова, искусство жана дизайн факультетинин экинчи курсунун студенти. Нурсулуу Басылбекова, искусство жана дизайн факультетинин экинчи курсунун студенти. Айжан Бакалбаева, искусство жана дизайн факультетинин экинчи курсунун студенти. Алина Мукашева, искусство жана дизайн факультетинин экинчи курсунун студенти. Карина Жаныбекова, искусство жана дизайн факультетинин экинчи курсунун студенти. Луиза Шырали кызы, искусство жана дизайн факультетинин экинчи курсунун студенти. Дизайн факультетинин окутууларына ыраазычылык билдирүү менен бирге Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети жарандык патриоттук сезимди калыптандырууга, сергек жашоо образын жайылтууга кошкон зор салым үчүн жана спорт боюнча эл аралык мелдештерде жогорку жетишкендиктерди көрсөткөндүгү үчүн ыраазычылык билдирип, төмөнкү студенттер чакырылат. Амангелди уулу Автандил, дене тарбия факультетинин төртүнчү курсунун студенти. Мукум уулу Исабек, дене тарбия факультетинин экинчи курсунун студенти. Айсезим Кушубекова, дене тарбия факультетинин биринчи курсунун студенти. Исламидин Матазимов, маалыматтык технологиялар институтунун студенти. Улантабыз. Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин ыраазычылык каты Россия Федерациясынын Новосибирск шаарында Сибирь Хоккайдо туризм жана шаарлардын байланыштары борбору тарабынан уюштурулган эл аралык япон тилинде оратордук чеберчилик боюнча конкурсуна катышып, ийгилик жаратып, экинчи орунга ээ болгондугу үчүн Япон таануу институтунун экинчи курсунун студенти Селкинай Бекова сыйланат. Эл аралык бешинчи искусство жана чыгармачылык конкурсунда биринчи орундун ээси болгон искусство жана дизайн факультетинин музыка кафедрасынын экинчи курсунун студенти Тилебалдиева Мээрим Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин студенттер арасында патриоттуулук, маданий интеллектуалдык деңгээли жана медиа сабаттуулугун өнүктүрүү максатында уюштурулган «Мыкты репортер» аталышындагы сынакта байгелүү орунду багындыргандыгы үчүн төмөндөгү студенттер сыйланат. Үчүнчү орун, Селкинай Бекова, Япон таануу институту. Ал эми экинчи орунду ээлегендиги үчүн педагогика жана психология институтунун студенти Элиза Ормонова сыйланат. Экономика жана менеджмент институтунун колледжи, Анасбеков Камбаралы Рустамбекович. Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин бириккен профсоюз уюмунун ыраазычылык каты менен окуудагы мыкты жетишкендиктери жана атуулдук активдүү позиция менен адеп ахлактык баалуулуктарга негизделген жарандык коомдук өнүгүшүнө жоопкерчиликтүү мамиле кылууда жаштар арасында гумандуулук жана боорукерлик категорияларына негизделген этикалык моралдык орнотполорду калыптандырууда кошкон салым үчүн төмөндөгү студенттер сыйланат. Сыйлыкты тапшыруу үчүн Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин бириккен профсоюз уюмунун төрагасы Назар Долтурбек агай чакырылат. Жаңы маалыматтык технологиялар институтунун студенти Беркуталиева Дилназ Майрамбековна. Бейшенова Нагима Бейшеновна, Кадырова атындагы дүйнөлүк тилдер жана эл аралык мамилелер институтунун студенти. Сулайман уулу Мухаммад Жусуп, Японтануу институтунун студенти. Усейинова Мээрим Усейиновна, Табигый илимдер жана туризм институтунун студенти. Законбек кызы Сайкал, Мамлекеттик тил жана маданият институтунун студенти. Сейтек кызы Таңзирек, Педагогика жана психология институтунун студенти. Вахабов Руслан Таалайбекович, физика математика факультетинин студенти. Жээнбаева Айдилде, искусство жана дизайн факультетинин студенти. Казаков Назар Жаныбекович, дене тарбия факультетинин студенти. Ильясова Марал Кумановна, Педагогика жана психология институтунун студенти. Сталбек Бекболотов, Маанаев атындагы тарых жана социалдык укуктук билим берүү институтунун студенти. Акбарова Нурайым Мирлановна, Дүйнөлүк тилдер жана эл аралык мамилелер институтунун студенти. Исламедин Матазимов, Жаңы маалыматтык технологиялар институтунун студенти. Урматтуу студенттер, урматтуу бүгүнкү майрамдын ээлери, эмесе сиздердин урматыңыздарга даярдалган концерттик программабызды баштоого уруксаат этиңиздер. Болгондо дагы, жогоруда тасмада дагы айтылбадыбы, 1946-жылы Европада студенттердин укугун талашуу менен бирге ушул күн студенттер күнү деп белгиленип калган. Эмесе ошол күндүн урматына студенттик майрамды Штраустун «Вена вальсы» менен баштоого уруксаат этиңиздер. Сиздердин алдыңыздарда Ишен Аларбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин студенттери, тосуп алыңыздар. Браво!